Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинен эмгектенип жүргөн бир туугандар. Көбүнесе Марина Рощадагыларга видеону жөнөтүп коюңуздар. Контакт, WhatsApp ссылкалар баардыгы баардык жака жетишсин демекчи. Мына, Марина Рощада чайхана Ош көптөн бери иштейт экен. Мына, чайхана Ош 4-5 ай болуптур ачылганына, аябай кол жасалганып, мекендештерге кызмат көргөзүүгө даяр турат экен. Жүзүм зарлуу Ош чайханасы. Сиздерге толук обзор кылабыз. Марина Рощонун төртүнчү выходунан чыккандан кийин эле түз эле келет экенсиздер. Түз эле бир 100 метрдей эле басып келгениңиздерде, бул жерден илтеп чайхана Ош көрүнөт. Бул жактан ылдыйга түшүп кетет экенсиздер. Парковкалар, 80 рубльдик парковкалар бар четте. Дворлору дагы бар экен, ал жакта бекер болот. Алдыңкы мүнөттөрдө ошолор боюнча сөз кылабыз, биз менен чогуу отуруңуздар. Ылдыйга түшкөндөн кийин эле биринчи колду чайкап, ушул жактан бисмилла деп баштай беребиз. Бул жакка карай ажатканалардан жогорку деңгээлде жасалганыптыр, дарат алганга, бут жууганга шарттар аябай каралыптыр. Өзүнүн тоолордун сүрөттөрү түшүрүлүптүр. Бул жака өзүңүздөр баа бериңиздер жасалгаларына. Бул жерде бир учурда 70 адам болуп туруп, чай ичип кеткен мүмкүнчүлүктөр бар экен. Чайхана Ошту негиздеп ачкан Зирегүл эжекебиз жаныбызда турат. Эжекебизге сөз берелик, эл менен амандашып, кенен түшүндүрүп тааныштырабыз эми. Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Биз Ош чайкана ачылганыбызга 5 айдын жүзү болуп калды. Тамактардын түрлөрү бар, салаттар бар. Килограммовой тамактарды айтып кетелик анан башында. Килограмм пловдор, килограмм. Канча түрү бар? Эки түрү бар: өзгөн күрүчүнөн, анан лазер күрүчтөн. Анан еще дымдамада заказной болот бизде, Дымдама. шашлыктар бар. Алардын баары бизде менюларда бар. Тамактардын да түрлөрү бар. Аш килограммдын баасы канча? Сизде анан эмнелер кошулуп берилет? Аштын килограммы, мисалы, лазер күрүчтөн, өзгөн күрүчтөн айырмасы жок. Килограммы 2500 болот. Ал 2500дүн ичинде эки салаты болот, анан кийин сүзүмөсү, шорполору болот. Ачык шорпосу деп коет. Аябай жакшы. Өзүбүздүн суусундуктар бар экен. Бүгүн эрте султан чайлардан келип калат деп калдыңыз, а? Ооба, султан чайлар келет, максим шоро, чалап, таан, Кыргызстандан келген продукциялар баары келет. Аябай жакшы. Тойбос колбасалар да келет. Салаттын дагы түрлөрү аябай көп экен. Салаттын түрлөрү көп. Салатты биз свежий жасап беребиз. Торттун түрлөрү бар экен, мынакей. Түрлөр, торттор Компоттор бар домашний, баары экен. колдо жасалат, ручной работа. Бул компотторду биз өзүбүз жасайбыз бул жерде. Шашлыктын түрлөрү турат буякта, караңыздар. Ооба. Каттамалар бар турбайбы? Түрлөрү бар шашлыктын дагы. Каттаманы Каттама өзүңөр дагы жасайсыңарбы, бар. кандай? Ооба, каттаманы да ушул жерде өздөрү жасашат. Муштугу канчадан? Штугу 150дөн. Муштугу 150дөн. Заказ берсе, жасап бересиздерби? Ооба, заказ жасап беришет. Анан бизде менюда курутап деген тамагыбыз бар. Курутап. Биз ошону, курутапты патырнандан жасалат да. Биз патырнанды негизи ошол курутапка чыгарганбыз тамагыбызгачы. Мясо менен болот и обычный болот. Анан кийин и буну продажага дагы сурашкандан биз продажага дагы чыгарып койгонбуз. Аябай жакшы. Бул жерде куран окутууларды өткөрсөңүздөр болот экен. Маякта тосуп Куран. жана кылып беришет экен да, эл аралашпай тургандай кылып, келди кетти болуп. Эшиктерди жаптырып берет. Арзаныраак кылып бересизби аны, кандай болот, эжеке? Ооба, скидкасы менен болот. Бизден келгендерге Ооба, кичине сизден келгендерге скидка окшоштуруп кылып бересиз. беребиз. Ооба. Шорпосуну, ашыны кылып дегендей буякта. Ооба, Канча шорпосу, ашы. казандар бар сиздерде? Бизде казандардан ар бир тамактарга казандар бар. Заказ аштарга дагы отдельно өздөрүнүн казандары бар. Ооба, жакшы экен. Заказной аштарды заказ берип отурганга мына ушундай жакшы салкын кабинасы бар экен. Көрүп атасыздар, өзүнүн улуттук орнаменттери түшүрүлгөн, ушундайларды илип коюшуптур. Сөөрлөрүбүз бар экен бул жерде. Бул жерге 20 адам бир учурда отурса болот. Сөйкө салуу, башка башка нерселерди өткөрсөңүздөр, чалыңыздар. Анда эмесе чай ичип жүргөн мекендештерден тамактар боюнча, телүүлөр боюнча сурап көрөлүк. Ошол жака көңүл буруңуздар. Ассаламу алейкум, биздин Москва шаарындагы жашап жана эмгектенип жаткан биздин мекендештер. Мына бүгүн биз Ош чайканасында отурабыз. Биз ар дайымкы эле ошол Ошко келип, үй бүлөбүз менен, ар дайым бөбөктөрүбүз менен тамактанып кетебиз. Тейлөө кызматы дагы, атмосфера дагы, мындайча айтканда, сонун сфера. Тазалыктары, тейлөө кызматы, тамактары деги эле, тамактардын дагы даамы өзгөчө. Жана ошондой эле бул жердин айырмачылыгы мындай болгон натуралдуу компоттор. Сухофруктудан колго жасашат. Жана ошондой эле биздин Москва шаарындагы өзүбүздүн кыз келиндер үйдө отуруп, мындай натуралдуу, 100% халал, натуралдуу продукталардан тортторду жасашат. Жана ошондой эле чайканаларга алып келип, ушундай биздин кыздар ушундай иштешет. Торттун түрдөрүн деги эле беш алты түрү бар, компоттун түрлөрү. Жана дагы бул Ош чайканасынан биздин Кыргызстандан өндүрүлүп чыгарылган тойбоз колбасалары дагы бар. Бул жактан алсаңыздар болот. Үй бүлөңүздөр менен келип, бул жерден тамактанып, даамдуу тамактардан даамсыз кетсеңиздер болот. Жана дагы бул жерде кабинасы дагы бар, 15, 20, 30 адамга ылайыктуу. Келиңиздер, Ош чайканасынан даамдуу тамактардан даамсыз кетиңиздер. Choyxonani mehmonlari, choyxona yaxshi ekan, suyuq ovqatlar yoqdi. Shirin, xuddi o'zimizdagidek ovqat. Suzmasi bilan birga berar ekan. Hammalarga rahmat. Kirdik, ovqat shirin. Kimdir rizq qilmasa, o'zi kelsin, yesin. Hammalarga rahmat. Жаркое очень вкусное, все очень понравилось, очень уютное заведение достаточно. Прихожу здесь не первый раз, и каждый раз удивляют разными какими-то впечатлительными вкусными блюдами. Допустим, вот жаркое сегодня нам впервые мне предложили. И, в принципе, я считаю то, что оно соответствует своей цене и, самое главное, вкусу, качеству. Как вы можете посмотреть, порция достаточно большая. Поэтому обязательно приходите в чайхану и наслаждайтесь вкусными обедами, завтраками, ужинами. Приглашайте друзей. Шашлыктын жети сегиз түрү бар, келе бересиздер, өзүбүз окшотуп пиширтире беребиз. Mana O'sh kafega постоянно kelib, ovqatlarni yeb turamiz. Ovqatlari ham hamyonbop, juda zo'r ovqatlar, joy joyiga olib boradi. Taxamlariga kelsak, gap yo'q. Hammasi joyida. Постоянно men, masalan, mana shu xo'rdag'idayman. Zo'r ovqat, to'yimli ham, taxamida taxam borda. Kelaverasizlar. Ресторан «Ош». Бешбармак очень вкусный. Салаты идеальный. Вот это вот с этой, как его, баклажаном, синенький называется. Вот такой вот, прям аж первый раз ем. Отлично. Наверное, приеду еще раз. Сиздергечи кандай, жактыбы? Как Очень понравилось вам тоже, да? Да, супер. Мынакей биз заказ кылдык. Казан кебаб. Я тоже первый раз ушул кафе Ошто. Сегодня мы приездом к вам. На самом деле очень вкусно, да. Благодарим кафе Ошто. Өркүндөй бергиле, өсө бергиле, а мы будем приходить. Choyxona Oshga kirdik. Eshikda o'ta issiq погода. Плюс-минус 30 gradus. Judayam issiq. Mana shu yerga kirdik. Salqin joy. O'tirishlari juda shinam. Oshlari juda yaxshi. Mana ayolim mantini yaxshi ko'radi. Manti oldi. Mantilari ham juda so'ng. Yaxshi. Xizmatlari yaxshi. Mana bu oshlari xuddi bizni O'zbekistonda oshidek. Mazasi shunaqa. Мына күндүн ыстыгында мына ушундай натуралдуу ушундай компотторду ичип туруңуздар. Аябай муздак экен. Көзүңөрдү күйдүрүп коеюн анда. Что А я говорю, ты любила. Ва, караңыздар. Лайктан баспаңыздар. Мурда кийин келип жүргөндөр тамактын даамдуулугу боюнча, тейлөөлөрү боюнча дагы жасап кетиңиздер. Ишиңиздерге ийгилик. Көрүшкөнчө амандыкта жүрө берелик. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.